Машыктыруучу спортчуларга багытты сөз менен эмес, жест менен түшүндүрүүдө. Жандуу тили спорттогу шакирт менен устаттардын өз ара пикир алышуусунун куралы. Анткени булар өзгөчө спортчулар. Кулагы укпаса дагы спорттун өзүн тапкан адамдар. Абдан эмгекчил болушат. Эгер аларга 5 жолу жаса десең 10 жолу жасашат. 10 десең 20'ны жасашат. Башка балдарга 20'ны десең 10'du жасайт. Улам барган сайын бул балдар менен иштешүү жеңил болууда. Алтургай машыктыруудан ырахат аласың. Алар менен кошо алдыга умтуласың. Фархат Ушуров 10 жыл мурда кулагы укпагандыгына байланыштуу майыптыгы бар бир эле адамды машыктырса, азыр ал мындай өзгөчө 35 спортчунун ардактуу агайы. Албетте алгач оор болгон. Биринчиден жест аркылуу сүйлөшүүнү жана алардын психологиясын өздөштүрүү керек эле. Спортчулардын ишкооздугу жана умтулуусу күчтүү болгондуктан ошол татаал ашууну тез ашып өтүшкөн. Смадияр Жумакадыров мектеп курагандай эле чоң айыл аралык мелдештерге катышып, алдыңкы орундарды алып жүрчү. Ал эми чоңдор арасындагы мелдештерге чүй дегенде эле Бразилияда өткөн дүйнөлүк олимпиадага катышкан. Анда кола медалдын ээси болгон. 10 жылдан бери ушул клубта машыгам. Олимпиадада алтын медаль алуу менин максатым. Бул үчүн өтө катуу даярданып жатам. Кулагы укпагандардын арасында спортту өнүктүрүү керек. Сурда спортчулардын арасынан дагы чемпиондор чыкса дейм. Кыргызстандын тайквондо боюнча сурдо спортчулары дагы мүмкүн болбогон эч нерсе жок экенин далилдешти. Тагыраагы эл аралык деңгээлге чыгышты. Былтыр сурдо олимпиада оюндарында Азамат Мавланов Кыргызстандын намысын коргоп, күмүш байгеге ээ болгон. Үмүт шоласын чачкан сурдо спортчу Азамат Мавляновту тайквондочулар мына ушинтип аташат. Анткени ал тайквондо менен профессионалдык деңгээлде машыгуудан үйрөнгөнүн, эл аралык мелдештерде көргөн билгендерин кулагы укпаган интернаттагы окуучулар менен бөлүшөт. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын жашоого болгон үмүтүн жандырып, интернаттын базасында машыктырат. Интернаттагы балдардагы өнүксө дейм. Ошон үчүн аларды машыктырып келем. Спорт бул менин жашоо образым. Анан да бул менин ден соолугум, интеллектим. Кыргызстанды өнүктүрүүгө салым кошуу бул менин тилегим. Машыгуу эмгек жана өжөрлүк. Бул 18 жаштагы Бермет Марсбекованын жашоодогу принциби. Ушул үч нерсе алдыга жетелейт. Максатым олимпиадада Кыргызстанга алтын медаль алып келүү дейт. Бермет былтыр сурдо олимпиадада коло байгеге ээ болгон. Былтыр коло медаль алганда абдан кубангам. Анткени биринчи жолу катышып байгеге ээ болдум. Эми алтынга аракет кылам. Тайквондо боюнча клубта кулагы укпаган 10'дон ашык сурдо спортчу бар. Алар дени сак тайквондочулар менен бирге машыгат. Бул бири-биринин мүмкүнчүлүктөрүн баалоого, өзгөчөлүктөрүн сыйлоого негиз болгон. Булар менен чогуу машыккан башка балдар айрым жесттерди билишет. Ал тургай бири-бири менен сүйлөшүшөт. Дос болуп, бири-бирине жан тартып колдоп турушат. Алар бүтүн бир команда. Кулагы укпагандар арасындагы биринчи Азия Тынч Океан чемпионаты Кыргызстанда алгачкы ирет өткөрүлөт. Анда спортчунун 4 түрү – тайквондо, дзюдо, грек-рим жана эркин күрөш боюнча дүйнөнүн 10'дон ашык өлкөсүнөн келген 300'гө жакын сурдо спортчу мелдешет. Эскерте кетсек, сурдо олимпиадалык оюндар дени сак спортчулардын эрежелери боюнча өткөрүлөт. Бир гана айырмасы – бардык үн сигналдары визуалдык сигналдар менен алмаштырылат. Айзагам Чубекова, Нурсейтан Аркулов, Пирамида.